Калай тарткан тоолордон кылайып гана таңдаң, күн чыгып, кызарып гана кечте күн батат. Далайды көргөн Ала Тоо дабышын бербей тим жатат. Кысыдып батпай кеткенде кызыл тил гана кантип тим жатат? Бир сыры гана мындаң, бар чыдап, бийиктен гана мөңгү жалтырап, таштардын тамган жашындай тарыхы гана элдин оң айтылат. Буйдалбай чап деп жаштардын бууданын гана да мезгил камчылап, эт жүрөк тилген эрк бербей, эзилип канаң ичтен жанчыдат. Айтарың болсоң, айткын деп алдыма гана суроо тартылат. Артың жар туман, тушуңдан алдастап турган учурда, калкым, акындын сөзү бар чыгат. Бир жагын карап ойлонсок, калкым, азаттык алдык, жетилдик, а бир жагын карап толгонсок, адаштык гана, тоздук, кетилдик. Биринде сойлоп боортоктоп, биринде бийик секирдик. Басындык кээде жалтактап, баш бербей гана кээден эсирдик, эй. Каадалуу болдук кай бирде, калбырдай гана болуп тешилдик. Бирде короздай коомго кыйкырып, бирде колтукка кирип бекиндик. Антсе да бийлик жылайлап, ан сайын тунбайт ылайлап, чиркин, абийирди кайда кетирдик? Табият гана турат кең турат, таштары гана алтын жер турат. Тайгакта тамтуң баса албай, тагдыры гана татаалуу эл турат. Азыр партия сайын мыктылар тимелеп, папкесин чаап чыкчулар көрүнбөй, бирок 5 жыл чаң ошо көйгөйүн гана элдин укчулар. Ал эми саясат деген сахнада саналуу гана мурда ойнодук. Демөөрчүлөрү чет элден дегени сөзүм мекенден дегеле гана тынбай тооздору. Башкы ролдорго жабышып, башкага берең койбодук. Алар өздөрүн сүйүп калышкан, өмүрү гана тайган намыстан. О, калкым, өзгөнү качан ойлодуң? Керексиз кезде тебишип, керектүү гана кезде келишип, чогулган гана беттер чыгышты. Өткөрүп койгон немедей өктөм сүйлөп, эл журтка догурган беттер чыгышты. Электрдин эңшерип, кайраң эл жегенге теңшерик тогурган гана беттер чыгышты. Эки жакка каргыган, эл дүрбөсө дарбыган кээ бир адашкан беттер чыгышты. Акталбай туруп өкүмү. Арчылбай туруп көчүгүп бараткан гана беттер чыгышты. Канга жуулуп кызарбай, арга жуулуп агарбай, жадаткан гана беттер чыгышты. Жаркысың гана десең, келечек калкым, жаштардын шагы сынбасын, жакшырсын десең өлкөбүз, жаштардын демиң суубасын. Эскилер деле билгендир, экинчи ирет жаш болуп эмиң эл үчүн тике турбасын. Мына биз эл аралап жүрөбүз, эл менен кошо күлөбүз, эл кой күйсө кошоңо күйөбүз. Эл ичин тегиз аралап эчен кептиң билебиз. Убада менен тойгузуп, жел сөзү менен алдаган жалганчы дешет чоңдорду. Абийирин мансап алмашкан, ак эмес тили чаң баскан алдамчы гана дешет чоңдордой. Кулкуну кузгун окшогон, куйругун булгап боктогон кургурлар дешет чоңдорду. Биздерге күйбөйт бири деп, биринин башын бири жеп, бир кудайдын өзү эле койчуң ургурдара дешет чоңдордун. Калк ишенип шайлашкан, катырабыз баарын деп, калп сөздөр менен жайлашкан. Каалаганына жеткенде кайра кара көзүм май баскан бетсиздер гана дешет чоңдорду. Эл ишенип шайлашкан, эптүү сөз менен жайлашкан, эңсегенине жеткенде эки көзүм май баскан эссиздер гана дешет чоңдорду. Мугалим менен медиктин он алганым бир аймап, ормоюп кымбат жибайдап, оңбогур гана дешет чоңдорду. Сайраган менен тилдери, сапатсыз иши билгене, койчу болбогур дешет чоңдорду. Эми келишсе кайраң алдыга, бергенин сөзсүз алабыз. Шайлоого барсак барабыз, барбасак үйдө калабыз. Азыр эрктүү болуп калдык дейт. Мурдагыдай алданбай, мушташ чыгып жаатташып, мурду башы кандалбай, эстүү болуп калдык дейт. Кимиси келсе сүйлөшүп, кичине жерден үндөшүп, эптүү гана болуп калдык дейт. Мен көндүрөм баарын деп, жашы менен карын деп, ушинтип кептүү болуп калдык дейт. Бирок ой дүйнөбүз ушинтип кайда кетип баратат? Октоос бербей ойт берген жайга кетип баратат. Оң жолго туура түшө албай, айла кетип баратат. Ишенгендер суу кагып, сайда кетип баратат. Илгериң үмүт кылбасак, иштүктүү алга жылбасак, илкип баскан өлкөбүз, калкым, жарга кетип баратат. Түйшүккө малынтып, азыр көрүнгөнгө жалынтып, кокологон алптарга кол кушуртуп багынтып, кенемтеңди кемитип, кенен жериңе тарылтып, көз көрүнө кул кылып, көздөрдүн гана жашын агылтып, бүтүнүңдү бүлүнтүп, бүлөсүн багам дегенде бүт дүйнөгөңө жүгүртүп, колтугубуздун ачылтып, хорсулдаган ал өпкө коңшуларга басынтып. Карынды гана кимдер ачырды, карызга гана кимдер батырды? Арсыздар арды кеп кылып, акысын элдин жеп тынып, ар намыстың сапырды. Ааламды билген кезинде, эй, аттың ай, көлдүн эли басындың. Жан жагыбыз күбүлүп, жарга айланып баратат. Тоолорубуз күбүлүп, сайга айланып баратат. Калдалактап замана кайда айланып баратат? Калыс, адил бүтүм жок. Кара жанды күн түнү карчурган менен күчүң жок. Мазгини чаккан маанисиз маска айландың, саясат. Сайраган тили кош ооздой, саналуу беттер бошотпой, эң ошо сазга айланды саясат. Тазаны гана тазаң деп айтат, а тамыры бузук нени айтат? Жакшыны жакшы деп айтат, жакшырабың өлкөбүз. Бир айтса, жаңы муундуну дем айтат. Кемчилик быкшып үйүлдү, келечек канаң эртең нени айтат? 25 жылдан бери карай жыртыгыбыз жамалбай, жырткычтарды таба албай, жыргап жүрсө камалбай деп жыйылган канаң ар бир эл айтат. Бирок катарда кандидаттар бар, катырдык гана баарын деп айтат. Калкыбыз билбейт дешеби кай бирлери, кечеги калбырын гана сүйрөп келе айтат. Уйгырлар гана жатат сус жатат, оюлбай гана тала түз жатат. Өндүрүш жылбай өлкөдө өзөгүбүздү сыздатат. Минтип кайтканда үмүт, ишеним кайдыгерлик күч алат. Ынтымак кетсе коомдон, ырксыздык отуңо тутанат. Көрүнө бизди тепсе де, жанагы көрө албастык ой ит адат. Ырксыздык менен ошону, эй, ылайга эмес арчышка жөн гана ыргытыш керек ушалабы. Эми таңдаган гана жолдон жаңылбай, табасы гана болбой душмандын. Манастын элин кор кылбо, биздин максаты Кыргызстандын. Ар бири аруу милдетте, буйрусаң, акташы гана Кыргызстандын.